Биз эми iPhone менен кантип киребиз? App Store'дон Alipay деп жазып алабыз, Alipayди көчүрөбүз. Бул жерден загрузканы басабыз. Эгерде мурун регистрация болгон болсоңуз, жаңы номер менен аракет кылыңыз киргенге, мурунку номериңиз менен кире албайбыз. Биз Alipayди көчүрүп алдык. Ушул турган көктү басабыз, көк жазууну, разрешение беребиз. Эми бул жерге биз өзүбүздүн Кыргызстандын кодун тандап, номерибизди теребиз. Пока бул жерден биз азыр Таобаны көчүрүп кое берейин, пока загрузка болуп турсун, ага чейин, биз регистрация болгонго чейин азыр күтө турабыз. Таоба приложениясын дагы App Storeдон эле көчүрөсүздөр. Жаңы номер менен киргенге аракет кылыңыздар. Негизи практикада Мегаком менен тез регистрация болот экен. Бул жерден биздин өзүбүздүн Кыргызстандын кодун таап алабыз, 996 деген. Эми бул жерге телефонуңуздардын номерин жазасыздар. Номер жазып атканда нольду кошпойсуздар, билесиздер. Телефондун номери ушул көк турган жазууну басабыз. Басып, ушул жерди дагы басып, эми бизге одноразовый парольду теребиз. Кээ бирөөңүздөрдө эки үч жолу кылганда келет, паниковать этпейбиз, күтөбүз. Бизге код келди, биз Alipayге кирип алдык, разрешение беребиз. Эми Таоба сайтына киребиз. Таоба сайтына киргенде бизге ушундай окошко ачылат. Ушул оранжевый түстү басып коебуз, разрешение беребиз. Бул жерди басып койсоңуздар болот. Разрешение сурап жатат, разрешенияларды баса бересиздер. Астында турган төгөрөкчөнүн жанына азыр регистрация болгон алдыгы бизге сары түстөгү кнопка чыкты. Ушул жерди басып, биз, көрдүңүздөр, Alipayдин логотипи турат, «Через Alipay вход» дегенди басабыз. Эми бизди Alipayге алып түштү. Азыр Alipayден биз разрешение берип, анан кайра Таоба сайтына бизди алып өтөт. Баардыгын мен көрсөткөндөй кылсаңыздар эле, баардыгы туура болот. Бул iPhone менен регистрация болуш үчүн. iPhone үчүн бизге через Байду кирбейбиз. Ушул турган көк жазууну басабыз, күтө турабыз. Азыр загрузка болуп жатат. Көрдүңүздөр, мына бизге через Alipay киргенге Таоба сайты уруксат берди. Бул жерден безопасность кылып, отпечатка койгула деп атат. Буну кылсаңыздар деле болот, кылбай койсоңуздар деле боло берет. Оранжевый түстү басып, эми мына көрдүңүздөр, биз Таоба сайтына через Alipay регистрация болдук. Бир эки жолу кылганда код келбей калышы мүмкүн Alipayге, эки үч жолу кылып көрүңүздөр.